Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, сиздер менен кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн сиздерге Ош шаарына караган Кең Сай массивинин 227-кварталынан сатылуучу 6 сотых тегиз жер тилкеси боюнча маалымат бергени келдим. 227-квартал, 373-номердеги жер тилкеси экен. Сонун болуп, төрт тарабы тең казыктары кагылган, достор. Мына жерде карасаңыздар, биринчи казык көрүнүп турат ушул жерде. Ал эми мына өйдөңкү тарапта экинчи казыгыбыз, үчүнчү казыгыбыз мына ушул жерде жайгашкан. 6 сотых тегиз жер тилкеси. Мына жер көчө, көрсөңүздөр болот, көчө бул жака чыккан. Ал эми өйдөңкү тарапта дагы бир көчө бар. Мындай айтканда, угловой болуп калат, достор. Угловой жайгашкан сонун мына ушундай тегиз 6 сотых үй салганга даяр жер тилкеси. Кимге кызык болсо, ушул видеону акырына чейин көрүңүздөр. Баасы да өтө сонун баага чыгып жатат. Бул тарапта мына ГИКтин курган үйлөрү мына ушул тарапта жайгашкан. Бул тарапта текстильный завод. Кең Сайга чыгып келгенде эле биринчи конушта болуп калат, достор. Мына ал жактан, Кеңештен, андан кийин Орки айылынан чыгып келсеңиздер болот. Мына Кеңеш айылы, ошол эле өйдөңкү тарабы. Кааласаңыздар, Дэудан түшүп келсеңиздер дагы болот. Ош шаарынан Кеңеш, Орке айылынын ичи менен түз чыгып келе бересиздер. Жаңы Мөмө жемиш базарынды билесиздер, ошондон түз эле чыгып келсеңиздер, Кеңеш айылы бүтөт. Мына ушул машина чыгып келаткан жер менен чыгып келесиздер көчө менен. Бул тарап толугу менен 227-квартал болуп калат, Кең Сай айылы. Ушул жол менен эле, туугандар, бир 500 метр чыгасыздар дагы, сол тарапка бурулсаңыздар, сатылуучу жер тилкебиз ошол жерде жайгашкан. Ош шаарына карайт, свет келген, толугу менен адамдар жашаган ушундай Эл Кут деген магазиндин эле жанынан өтүп кетесиздер. Туугандар, жерибиздин баасы 1 450 000 сомго бааланып жатат. Ээси менен дагы жакшылап сүйлөшүп алсаңыздар болот. Сонун жер тилкеси экен, угловой, достор. Бул тараптан карасаңыздар, бир көчө ушундай өткөн, өйдөңкү тарапка мындай болуп көчө өткөн. Жана ошондой эле мына өйдөңкү жагында да бир сонун көчө бар экен. Ушул жер тилкеси, кыскасы айтканда, мынакей, бул жак көчө, мынакей көчө бул жак. Сатыла турган жер тилкебиз мына ушул жерде жайгашкан. Бул жагы бир аз учтуураак экен, бурч болот экен. Ал эми бул жагы тегиз, 6 сотых, 30га 20 болгон сонун жер тилкеси. Баасы 1 450 000 сом. Мониториси бүткөн. Буюрса, алып, өзүңүздүн атыңыздарга өткөзсөңүздөр болот, үй салсаңыздар даптаяр ушундай жер тилкеси. Жаңы конуш, Беш Кочкон эл, толугу менен адамдар жашайт, достор. Мына карасаңыздар, адамдар жашайт. Бул жака свет келген, сууну кампа кылып, буюрса, өзүңүздөр суу кампасын жасап, суу ичсеңиздер болот. Бул тарапта мына Орке, Кеңеш айылы жайгашкан. Ушул тараптан чыгып келсеңиздер, асфальт мына жерге чейин келген, өтө жакын жайгашкан. Ээсинин номерин экранга жазып койдум. Ошол номерге чалып, буюрса, ушул сонун жерди алып, үй салсаңыздар болот.